Жигит Кадырбеков айтмакчы, үй алам, үй салам десеңиздер, чымчыктан өйдө дуба кылат дегендей, жакын туугандарыңыздар менен сөзсүз түрдө бөлүшүңүздөр жана биздин каналга катталыңыздар. Ак Ордо 3-төн 4,5 сотук жери менен, кызыл китеби менен, баардык шарттар менен үй сатууга чыкты, достор. Баасын эрте айт, эрте айт дейсиздер. Эрте айткан үчүн бир класстан басып, бөлүшүп коюңуздар. 78 000 долларга чыкчы, дагы сүйлөшүү жолдору болот экен. Достор, примерный ориентир Гагарина менен Ак Ордону көздөй келгенде, Элмирбек Иманалиев көчөсү менен до конца чыксаңыздар эле, оң тарапта бир бол 63 номеринде жайгашкан. Мына, достор, сатылуучу үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчөлөр ушундай кенен экен. Өйдө тарабынан ала турган болсок, магистралга жакын, достор. Мына, үйдүн ичин да көрсөтөбүз. Пескоблоктор, сырты мына бийик болуп көтөрүлүп тосулган, евро дарбаза, коро форма, участок туура формада экен, мына түп түз. Бул жерге дагы перестройка кылсаңыздар да, кене место бар экен, достор. Андан эле үй жака өтө турган болсок, бул үй эки этажга ылайыкталып салыныптыр, үстүнө полный даярдалган, убактылуу эле шартка байланыштуу ушундай крышасы жабылып турган. 10го 6 болгон үй, достор. Дальше проект боюнча ошо эки этажга ылайыкталыптыр. Мына, арт тарабында да жашылдандырууга өтө кенен жер бар, өзүңүздөр каалагандай. Коммуникация боюнча суу, электричество шарттардын баардыгы бар, достор. Мына, достор, киргенде эле үй татынакай жасалган, сол тарабында терезе күйүн тийип турат. Киргенде эле түп түз санузелге баардык ремонттору берилген, иштөө абалында, автомат машинка, суу, баардыгы бар. Киргенде бул жерде дагы бир бөлмө чоң. Оң тарапка кирип кете турган болсок, оң тарапта кондиционер, кухня, бул жерде чай пай, тамак иче турган жай, достор. Стеналарга өтө турган болсок, мына, обой чапталган чекчейип. Сол тарапта спальный, кечке чейин күн тийип тура тургандай бул жерде терезе коюлган, пластиковый терезелерден, достор. 102 41 36 02 ээсинин номери. Түздөн түз 4,5 сотук, кызыл китеби менен Ак Ордо 3төн. Кимде ким үй издеп жүрсө, достор менен, туугандар менен бөлүшүңүздөр, үй издеген достор менен. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.